açık kat жөнүндө сүйлөшмөкчүбүz. Азыркы учурда бүтүндөй ааламды дүрбөлөңгө салып, анын ичинде ислам дүйнөсүнө, ислам ааламына казандын көзүндөй кара көөнү сүртүп жаткан ислам мамлекети туурасында айтмакчыбыз. Албетте бул жөнүндө аалымдар айтышты, дешти. Бул жөнүндө айтылбаган сөздүн өзү калган жок. Бирок биз бүгүн ошол маселе боюнча Кыргызстанда көрүлгөн өзгөчө бир чоң иш-чараны эске салмакчымын. Бүткүл дүйнөлүк мусулмандардын, дүйнөлүк аалымдар биримдигинин мына ушул ислам мамлекети туурасындагы атайын ачык каты жарыя болуп, бул кат англис тилине, андан башка тилдерге, ал эмес өзбек тилине Мухаммад Садик Мухаммад Юсуф аалымыбыздын котормосу менен жарык көрүп, деги эле мына ошонун өзүн которуп тим болбостон, балким ошонун астында кириш сөз жазып, өзүнүн дагы пикирлерин кошуп, көлөмдүү бир жакшы эмгек жарыкка чыгарды. Бирок, урматтуу бир тууганым, жакында Аалымдар кеңешинин төрагасы даңктуу аалымыбыз Абдушукур Ажибаш болуп, биз мүчөлөрдүн баардыгы колдоп, мына ошол ачык катты кыргыз тилинде чыгарууга бел байлап, мына ушул китеп азыркы учурда бүгүн иншаалла мына ушул барыңыздардын кол астыңыздарда турат. Мына ушул китептин кээ бир жерлерин окуп бергендин аракетиндемин. Анткени азыркы учурда ислам мамлекетинин адамдарыбыз деген адамдар эмнеге чакырып жатышат? Алар башка мамлекет таштагыла, өзүңөрдүн өлкөңөр таштагыла. Алардын бардыгы мусулман эмес өлкө. Балким барыңар Сирияга келишиңер керек деген гана бир сөздү талкуулап, мына ошонун тегерегинде каңкуулап жүрүп жаткандыгы бардыгыбызга маалым. Деги эле ислам мамлекети деп аткан өлкөнүн террордук топтун айтып аткан сөздөрү туурабы? Биздин өлкөбүздөн кетип аткан жаштар ошол жака барып кошулуп аткандыгы туурабы? Ошол шарият жолуна туура келеби же жокпу деген маселени ачык айрым айтып берген мына ушул китепте. Мисалы үчүн мына ушул китептин ичинде албетте бул жерде бир канча көптөгөн сөздөр жазылынган. Мисалы үчүн ошонун эгерде биз мазмунун окуй турган болсок, урматтуу бир тууганым, же андан мурда жанагыдай бир кириш сөзүн окуй турган болсок, акыркы мезгилде дүйнөнүн булуң бурчунда мусулмандарга тийиштүү кеп сөз менен пикирдин чордонунда жакынкы чыгыштагы ислам мамлекети деген түзүм же топ жана алардын жорук жосундары болуп жатканы баарыбызга маалым. Бул уюмдун аты уламдан улам көп кайталанып жаткандыгы жана узун болгондугу себептүү тилге оңой болуусу үчүн ар ким өзүнө кыскартып айта турган болду. Араб тилинде Даиш, орус тилинде ИГИЛ, кыргыз тилинде ИШИМ деп колдонуп калды. Туурасы ислам мамлекети деп аталган террордук экстремисттик топ. Мусулмандардын дүйнөлүк аалымдар биримдиги, Аль-Аскар сыяктуу атактуу сөз өтүмдүү мекеме уюмдар, Шейх Юсуф Аль-Каразави, Шейх Али Карадави, Шейх Ахмад Тайип сыяктуу үлкөн аалымдар баш болгон чыныгы мусулман аалымдар менен уюмдар ИШИМ жана анын ишмердүүлүгүн каралап чыгышып, мусулман коомчулугун аларга кошулуп астыкка үндөштү. Мына ушундай чоң аалым уламалар ошол ишимди туура багытка, акыйкат жолго чакырып, аларга ачык кат жолдошту. Биз дагы өлкөбүздүн жарандарына ошол ачык катты дал өзүндө сунууну албетте котормосун туура көрдүк деген киришүү менен мына ушундайча келип турат. Ошол ислам мамлекети деп аталган террордук топ дээрлик ишинде 24 маселеде ислам шарият өкүмүнө каршы келгендигин айтып деп баяндап берилген дагы. Алардын айтып аткан сөздөрүн өздөрүнүн далилдери, фактылар менен далилдеп жана ошол нерсенин туура эмес экендигин шарият өкүмдөрү менен ачык баяндап берген. Анын биринчиси усул жана тафсирде. Кур'ан-ы Карим аяттарын тафсир кылып, ошого комментарий берген учурда, ошондой эле Кур'ан аяттарын жана пайгамбардын осуяттарын негизге салып, мындай бир эрежеге салуу маселесинде, түшүнүү маселесинде туура эмес жолго түшкөндүгү, андан сырткары араб тилинин өзүндө дагы кээ бир сөздөрдү түшүнүүдө туура эмес маанилерди берип жаткандагы, андан сырткары жеңил ойлуулук бул маселеге келгенде, дин маселесине келгенде аалымдар сүйлөш керек болот, буга ойлонуш керек боло турган болсо, ага карабастан эле жаш балдар бешиктен бели чыкпай атып эле сүйлөгөндөр же өздөрү аксакал болуп калгандыгына карабастан илимдеги булардын жаш экендиги эске алынган. Андан сырткары ихтилаф, талаш маселелер. Албетте кээ бир маселелер үммөт ортосунда, үммөттөгү алымдардын ортосунда бир пикирге келген маселе эмес, бирок ошого карабастан ошол маселелерде ынтымактуулук болгон болсо, бул ислам мамлекети деген террордук топ ошол талаштуу бир кылка пикирге ээ болбогон маселелерди козгоп чыгып, адамдарды мындай бир кыжалачылыкка салган учуру
jolu var. Andan sırtkары учурду түшүнө билүү. Фиккул вакы. Азыркы болуп аткан саясат кандай, окуя кандай, кайсыл жакка баратат, кайсынысы туура, кайсынысы натуура деп учурга анализ берүү, ошол аналитикалык бир баяндама жасоо маселесиндеги адашуулар. Андан сырткары бейгүнөө адамдарды өлтүрүү, адамдарды күнөөсүз өлтүрүү шариатка туура келбейт. Бирок ислам мамлекети адамдарды бейгүнөө өлтүрүп жаткандыгы баарыбызга маалым. Андан сырткары элчилерди өлтүрүү. Элибизде сөз бар, илгертеден бери эле баш кесмек бар, бирок тил кесмек жок дегендей эле элчилерди өлтүрүү эч бир шарият, эч бир динде болгон эмес. Бирок ошого карабастан ислам мамлекет деген террорлук топто элчилер өлтүрүлүп, андан сырткары жихад маселесинде исламдагы, көөнө исламдагы, туура исламдагы түшүнүктөн башка бир түшүнүктү адамдарга таңуулап жаткандагы. Андан сырткары такфир, адамдарды капырдыкка чыгарып, өзлөрүнүн пикирине туура келбеген пикирдештерди, өзлөрүнүн көз карашын колдобогондордун бардыгын сен капырсың, сен мусулман эмессиң деп баа берүүсү. Андан сырткары Кудайга гана шылтап коюп тургандагысы. Андан сырткары пайгамбарлардын, сахабалардын кабырларын, алардын жүргөн жайларын бузуу, мына ошол илгертен бери мусулманчылыкта карманып келе жаткан нерселерибиздин бардыгын жокко чыгаруусу. Андан кийинки маселе өкмөткө каршы чыгуу. Бардык мамлекеттердин бардыгы силер туура эмессиңер, туура эмес жолдосуңар деген таризде. Андан сырткары халифалыкты куруу боюнча, мекенди сүйүү боюнча, хижрат, журт которуу боюнча маселелерде туура эмес, өтө одоно ката кетиргендигинен ислам аалымдары булардын туура эмес экендигин бизге баяндап беришкен. Мына ошонун ичинен эгерде биз мисал катары ала турган болсок, урматтуу бир тууганым, мисал үчүн мына бул жерде мен белгилеп койгом, өкмөткө каршы чыгуу деген эгерде бир маселени алсак, падышага каршы чыгуу дурус эмес. Бир гана ачык айкын капырдык кылса, мусулмандардын орток пикири, ижмаасы боюнча капырдык деп эсептелген бир ишти жасап, аны өзү ачык айкын мойнуна алса, анда анын жөнү башка. Мунун далили Аллах Тааланын Ниса сүрөсүндөгү мына бул аяты. Я айюхаллазина аману ати'у Аллаха ва ати'у расула ва улил амри минкум. Ниса сүрөсүнүн 59 аятында: о иман келтиргендер, Аллах Таалага, пайгамбарга жана өзүңөрдүн жетекчиңерге моюн сунгула дейт. Ошондой эле пайгамбарыбыз алейхиссаламдын эгер силерге башы мейизде кара кул башчы дайындалса да, ага кулак салып моюн сунгула деген сөзү буга далил. Бул хадис имам Бухаридин Азан китебинде риваят кылынган. Андан сырткары ардактуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы мындай деген: жетекчиңердин жакшысы, силер аларды жакшы көрүп, алар да силерди жакшы көргөнү, силер аларга, алар силерге жакшы тилек, дуа айта турганы. Жетекчиңердин жаманы, силер аларды жаман көрүп, алар да силерди жаман көргөнү, силер аларга, алар силерге каргыш, наалат айта турганы. Ошондо о Аллах Тааланын элчиси, аларга каршы кылыч менен каршы чыгалыбы деп сурашканда, пайгамбарыбыз алейхиссалам жок. Эгерде араңарда намаз окуп турса дурус эмес, өз жетекчилериңерге, силерге жакпаган нерсени көрсөңөр, анда өз жетекчилериңерде силерге жакпаган нерсени көрсөңөр, анда ошол жасаган амалын жаман көргүлө, бирок моюн сунуудан баш тартпагыла деп жооп берди. Бул хадис имам Муслим өзүнүн Сахих китебинде риваят кылса. Андан кийинки маселе фасык, күнөөкөр же бузук жетекчини иштен алууга келсек, бул иш буга атайын компетенциясы бар. Ошого укуктуу адамдар тарабынан ишке ашырылат. Бирок фитнага, дүрбөлөңгө, айрыкча куралды көтөрүлүшкө, кан төгүүгө таптакыр уруксат жок. Жетекчи шариятты же анын бир бөлүгүн аткарбаса да ага каршы көтөрүлүш жасоо шарият боюнча дурус эмес деп, жана ушул сыяктуу бир канча маселелерге орун берилген. Бул ачык кат деген китепти Ислам университетине келип ошол жерден сурап алсаңыздар, ошондой эле жакын арада ошол бүтүндөй мечиттердин жанынан тапсаңыздар, урматтуу бир туугандар, мен ойлойм бул ошол ислам мамлекети туурасындагы эң бир жакшы аңгеме. Бул ошол араб тилиндеги түз которулган котормо, өзбек тилиндегидей эле, англис тилиндегидей эле, башка тилге которулгандай эле мына ушул араб тилинен кыргыз тилине которулган эмгектердин бири экендигин баалайт элем. Аалымдар кеңеши мына ушул эмгегинин өзү, чындыгын айтсак, бул бүтүндөй кыргызстандык жана кыргыз тилдүү мусулмандар үчүн эң бир чоң эмгек деп айтсак, албетте бул туура болот, урматтуу бир туугандар. Биз